Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Азыр гана ушул видеолорду көрүп, аябай таң калып атабыз. Кемпир Абад суу сактагычы кыргыздардын гана көзөмөлүндө болуш керек деп бир топ ай мурда талаптар коюлган. Анда бийлик эч качан Кемпир Абад эч каяка өтпөйт, кыргыздын өзүнүн карамагында болот, кыргыздыкы деген боюнча биз ынанып калган элек. Бирок азыр бул өзбек адам бизге Кемпир Абадка мынча акча бөлүндү, биз анан мындай иштерди кылабыз, момундай курулуштарды баштайбыз деп жатат. Муну кантип түшүнсөк болот? Биз, албетте, биз кыжаалат болобуз, жүрөгүбүз ооруйт. Бул нерсенин анык эмес экенин билебиз, бирок жооп талап кылабыз. Биз эч качан Кемпир Абад башка бирөөлөргө өтпөш керек, кыргыздын гана жери бойдон калышы керек. Men Xonobod shahri hokimining qurilish bo'yicha o'rinbosari Farruxbek Ergashev. Xonobod shahrimiz vodiy turizm markaziga aylanganligi hamda Kampirobod MFO hududida 66 gektar yer maydoniga sun'iy ko'l qurilishi ko'zda tutilgan bo'lib, hozirgi kunda BioArt loyiha tashkiloti tomonidan taklifiy 250 milliardlik loyiha ishlab chiqildi. Men Xonobod shahri hokimining qurilish bo'yicha o'rinbosari Farruxbek Ergashev. Xonobod shahrimiz vodiy turizm markaziga aylanganligi hamda Kampirobod MFO hududida 66 gektar yer maydoniga sun'iy ko'l qurilishi ko'zda tutilgan bo'lib, hozirgi kunda BioArt loyiha tashkiloti tomonidan taklifiy 250 milliardlik loyiha ishlab chiqildi. Shu kungacha hozir Vazirlar Mahkamasining 479 F sonli qarori chiqib, 43 milliard pul ajratildi. Shundan quruvchi tomoniga 30% pul moliyalashtirildi.